Алиги даяр эркек издегендер да ошо да. Даяр эркектер жок, аларды давно кыздар тартып кеткен, төрөлөр менен алып кетип калат, а сен лох жүрөсүң даяр эркек издеп. Жок андай. Кээ бир кыздар тың да, карап туруп эле кичине эле материал болсо, шак тийип алат, кийин эр кылып алат ошону. Мен жана студенткаларыма айтчумун окуп жүргөндө: «Э, кызым, качан эрге тиесиң?» — десем, «Буйруганда», — дейт. Как будто вертолет менен Аллах келип, астафырулла, буйрат экен: «Эй, Патила, эрге тий», — деп. Андай болбойт да, туурабы? «Ага, эми нормальный бала жок», — дейт. Мен айтам: «Анда чубак тирүү болчу, раматылык. Мындай балдарды кара, тандаганды үйрөтүп берейинби?» «Ооба, ага, үйрөтүп бериңиз». «Мындай барасың алдына, барып туруп: "Э, мага үйлөн" деп айт. Эгер качып кетсе, все, ал Кудай сени сактады, ал сага эр боло албайт, качып кет. А эгер ошол жерде туруп калса, түшүндүбү, түшүнбөдүбү, туруп калса, эгер жыгылып түшсө да тийбей, ал сени бага албайт. А вот туруп эле калган болсо, бутунда «я» деген бойдон колдон ушундай кармада чубак алып барып туруп, нике кыйдырып ал дейт. 3 күндөн кийин түшүнсүн үйлөнгөнүн. Все, дорогой, сен менин эримсиң, мен сага төрөйм, мен сага көйнөгүңдү жууп берем, носкиңди чеч давай», — деп эр кылып ал. А так сен күтүп отурасың, сага бирөө андай джип менен келтирип, «Чоң кыз» деп айтат деп күтүп отурат экен да.